Флорида штатынын Майами аймагы 90-жылдар. Каарманыбыз Дэниел Луго адамдарга жардам берем деп ашар сыяктуу уюмдарды уюштуруп, тили буудай кууругандыктан кирешеңерди көбөйтүп берем деп адамдардын акчасын алып, бирок жөн гана алдамчы экендиги билинип түрмөгө олтурат. Каарманыбыз түрмөдөн чыккандан кийин өзү жаш кезинен дене көнүгүүлөрү менен элек болгондуктан машыгуучу жайы бар Джон Миз деген адам менен таанышып, мен сенин кардарларыңды көбөйтүп беремин деп ал жерге машыктыруучу болуп ишке орношот. Бул жолу Лугонун айтканы туура чыгып, арадан бир ай өтпөй эле машыгуу залында адамдар көбөйүп, кардарлар тынбай келип, Луго Джон Миздин ишенимдүү адамы болуп калат. Дэниел Луго бул убакта башкы машыктыруучуга айланып, байларды жеке машыктыра баштап, ошондой байлардын арасынан Виктор Кершоу деген адам менен таанышат. Каарманыбызга Виктор көп деле жагы берчү эмес. Анткени ал Лугого аябай жагымсыз атыр себенет экенсиң деп айтып, ал жакта мындай үйүм бар, бул жакта мындай унаам бар, өзүм Кировкадан болом деп эле мактана берчү. Бул сөздөрдү уккан Лугого Виктор бир жагынан жагымсыз болсо, экинчи жагынан ойлоно баштап, өзүнүн жашап жаткан жашоосуна нааразы болуп, бай болууну каалай баштады. Анткени каарманыбыз жумушунда ийгилик жаратып, жакшы акча таба баштагандыгы менен дагы деле үйүнө келген эсепти мыктылап жаба албай, анан дагы салык аябай эле көп акчасы кетчү. Ошондой күндөрдүн биринде каарманыбыз Саидмурод Давлатовдун ишкерлик тууралуу сабагына барат. Поставь цель, создай план и подними жопу! Каарманыбыз барган сабагынан өзгөчө таасир алып, демек мен жөн эле убактымды кетирип жүрөт экенмин деп ойлонуп, аны менен чогуу машыктыруучу болуп иштеген досу Эдриан Дорбалага ой салат. Көрсө каарманыбыз ишкерлик кылып байыбай эле анын колунда машыккан Виктор Кершоуну тоноп кетүүнү чечиптир. Луго Виктордун үйүнө чейин барып, анын толук жагдайын изилдей баштап, демек атайын мерчен түзүп, Виктордун байлыгынын бардыгын өзүнө өткөрүп, аны үчүн өзүнө тайпа түзүп, досу Эдрианды көндүрүп, өздөрүнүн катарына үчүнчү адамды кошуу менен алек боло баштайт. Биз ошол убакта дагы бир булчуңдары чыккан амбал менен таанышабыз. Бул адамдын аты Пол Дойл, жакында эле баңгизат колдонуп уурлук кылгандыгы үчүн түрмөгө түшөт. Ал түрмөдө динге берилип, жакшы адам болуп чыгып, эч жерге жумушка орношо албагандыктан каармандарыбыз иштеген машыгуу залына машыктыруучу болуп келет. Анда Луго аны менен таанышып, дароо эле өздөрүнүн катарына тарта башташты. Бирок ал бул ойду укканда, мен эми эле оңолуп келе жатам, андай жолго такыр баргым келбейт. Мен кылмышкер эмесмин да деп дароо эле баш тартты. Эдриан болсо Луго оюн айтканда эле макулдугун бериптир. Анткени Эдриан буга чейин денесиндеги булчуңдарды чыгарам деп машыгып, ар кандай даарыларды сайынып, дарынын зыяны эркектик жагына тийип, родною иштен чыгып калыптыр. Ошондуктан аны калыбына келтириш үчүн өтө кымбат баалуу дары керек экен. Эдриан ошон үчүн акча табуунун амалын издеп, Лугонун оюна макулдугун берип, кылмыштуу жол менен болсо дагы акча табууга көнгөн эле. Арадан убакыт өтүп, Пол дагы ар кандай кара жумуштарда иштей берип чарчады окшойт. Ал бир күнү каарманыбызга келип, анын оюна көнгөндүгүн айтып, эгер биз уурдай турган адамга эч кандай физикалык зыян жеткирбесек, мен макулмун. Кана ишти качан баштайбыз деп үчөө топтолуп дароо эле ишке киришет. Алар биринчи эле курал жарак саткан дүкөнгө киришип, токтотуучу аппараттарды сатып алышты. В тот момент я понял, что собрал четкую бригаду. Алар ар кандай кийимдерди кийишип, Викторду уурдап кетүүнүн жолдорун издешип, биринчи Виктордун үйүнө барышып, анын үйүндө коноктор бар экендигин көрүп качууга туура келип, мындан соң унаасы токтотулган жерден уурдайлы деп ал жерден дагы аракеттерине майнап чыкпай калат. Анткени каармандарыбыз булчуңдары чоң, денелери келишкен адамдар болгондугу менен акыл эстери кем дөпара сыяктуу немелер болчу. Бирок үчүнчү жолу алардын ою ишке ашты. Виктор тамактануучу жайлардын биринен келе жаткан мезгилде Эдриан анын алдынан чыгып, токтотуучу аппарат менен кол салып, унаасына салып алып эле качып жөнөштү. Алар буга чейин даярдангандай беттерин жабышып, үндөрүн дагы өзгөртүп, Викторду үйүнө коңгуроо кылып, бир жака кетип калдым деп айтканы деп коркута башташат. Анткени Виктордун жоголуп кеткендиги тууралуу күмөн жаралбаш керек болчу. Ошентип каармандарыбыз буга чейин мерчемдешкендей Викторду өзүнүн бир кампасына алып барышып, көзүн таңышып, колдорун байлап, атайын олтургучка олтургузуп алып, Луго башкача үн менен ага сүйлөй баштайт. Вонючий, мерзкий, ванильный, блевотный одеколон. Буга чейин Луго Викторду машыктырып жүргөн мезгилде анын жагымсыз атырынын жытын билет болчу. Ошондуктан Виктор бул жолу көзү таңылгандыгына карабай, аны ким урдагандыгын дароо эле түшүнүп, Дэниел Луганын атын айтса, каарманыбыз жини келип эле аны сабай баштайт. Луго эми өзүн жашырбай эле Викторго кайрылып, мен сенин бардык байлыгыңды аламын, сен эми эң жакыр адамга айланасың десе, мындай учурга Эдриан менен Пол даяр эмес болчу. Анткени алар Викторго эч кандай кыйноо көрсөтпөйбүз деп ойлошкон эле. Бирок Луго баштаган ишти аягына чыгарышыбыз керек деп кезек менен Викторду кайтара башташып, биз тарапка эч кандай күмөн жаралбаш керек деп кадимкидей эле ишке барып жашоосун уланта башташат. Каармандарыбыз аны менен бирге эле Викторду туугандарынын, тааныштарынын бардыгына коңгуроо кылдырышып,
Мен бир жака кеттим, эми кайтып келбеймин деп айттырышып, аны менен бирге эле байлыгын өздөрүнө өткөрүш үчүн ар кандай документтерге кол койдура башташты. Виктор аны уурдап кеткен адамдардын бири Пол аябай боорукер Кудай деген адам экендигин билет. Ошондуктан Виктор Полду алдап соолап, өзү жөөт экендигине карабай мен сенин диниңди кабыл алам деп христиан динин кабыл алып, бир күнү ал жерден Полдун жардамы менен качып кетүүнүн аракетин көрө баштайт. Бирок Виктордун бул аракети жакшы чыйынтык берген жок. Арадан 3 жума өтүп каармандарыбыз Викторду ар кандай ыкмада кыйнашып, кагаздарга кол койдуруп, бирок ортодо маселе пайда болот. Банк Виктордун эсебиндеги акчаны жөн эле башка адамга берип коюшу мүмкүн эмес эле. Ал үчүн атайын нотариус тараптан Викторду макулмун деген колу керек экен. Анда Луга аны дароо эле ишке алган Джон Мизди эстеп, ал бир кезде нотариус болуп иштеп жүргөндүктөн дароо эле Джон Мизди көндүрө баштайт. Луга аны алдап, мага досум акчасын бериш керек эле, сен нотариустук мөөрүңдү басып беришиң керек. Эгер макулмун десең, мен сенин машыгуу залыңа демөөрчү таап беремин десе, Джон дароо эле макулдугун берип, Луга Виктордун колун койдуруп, Джондун нотариустук мөөрүн бастырып, андан соң банкка барып Виктордун 500 000 долларын жана 3 миллион долларлык үйүн өзүнө өткөрөт. Эми каармандарыбыздын алдында турган маселе Викторду жок кылыш керек болот. Үчөөнүн бирөөсү Пол бул нерсеге көнбөй, биз ага зыян келтирбейбиз деп сүйлөштүк эле го деп айтып, бирок Виктор Полго, эгер мен өлө турган болсом Иисуска сенин жаман адам экендигиңди айтып барамын, сен Кудайга жакпаган иштерди жасап жатасың десе, Пол жини келип Викторду өлтүрүүгө макулдугун берет. Каармандарыбыз биринчи Викторго ичимдиктерди ичирип мас кылышып, өзүнүн унаасына олтургузуп атайын кырсыкка учуратышат. Бирок Виктор бул жолу өлбөй калып, Луго кырсык учурунда жарылуу болду кылабыз деп, унаага күйүүчү майларды куюп жардырып жиберишет. Кызыгы, Виктор бул жолу деле өлбөй унаадан өрттөнгөн абалда чыкты. Бул учурда өздөрүнүн унаасында олтурган каармандарыбыз аны атайын сүзүшүп, андан соң унааны аркага айдашып, Викторду тебелетип салышып, маселени чечтик деп ал жерден кетишет. Бирок өйдө тараптан ажал келбесе, адамдын өлбөгөндүгүн ушул жерден билсек болот. Анткени Виктордун башы чуңкурда туруп калгандыктан унаанын дөңгөлөгү аны толук тебелебей, буту колуна зыян келгендиги менен дагы деле тирүү калыптыр. Это все? Не верю ни единому слову. Эң эле кызыгы, Виктор башынан өткөн окуянын бардыгын тартип сакчыларга айтып берсе, ал нерсе жомок сыяктуу угулуп, анан дагы Виктордун ишкердүүлүгү толугу менен мыйзамдуу болбогондуктан ага такыр эле ишенбей коюшат. Виктор айласы кетип, өзүнүн эски таанышы, өмүр бою тергөөчү болуп иштеген Эд Дюбуага коңгуроо кылат. Бирок Эд азыркы убакта ишин таштап эмгек көргөсүнө чыккан болчу. Анда Виктор Эдке жагдайды түшүндүрсө, Эд дагы анын сөзүнө ишенгиси келбей, эгер айтып жаткан сөздөрүңдүн бардыгы чын болсо, сен ооруканадан кетишиң керек. Анткени алар сени ооруканага келип оңой эле өлтүрүп коюшат десе, бул убакта каармандарыбыз чындап эле ооруканага келишип, Виктордун тирүү экендигин уккандан кийин аны толугу менен жок кылууну чечишиптир. Бирок Виктор Эддин сөзүн угуп, мейманканалардын бирине качып кеткен болчу. Каармандарыбыз аны ордунан таба алышпай, ал жердеги дарыгерлерден тартип сакчылар анын сөзүн такыр укпагандыгын билишип, демек Виктордон бизге эч кандай коркунуч жок экен деп жашоосун башташат. Алар 500 000 долларды так 3кө бөлүшүп, чыргал жашоо башташып, Луга болсо Викторго тиешелүү үйдү өзүнө өткөрүп алгандыктан ал жерге барып жашай баштайт. Эдриан керектүү мүчөсүн дарылап, кубанычы койнуна батпай, Пол болсо өзүнө сүйгөн кыз таап, аны менен биргеликте эс алып, бирок мурдагы жашоосуна кайтып кайрадан баңгизат чеге баштайт. Бул учурда айласы кеткен Виктор мейманканада жатса, анын жанына Эд келди. Көрсө, Эд буга чейин Виктордун айткан сөздөрүнө такыр ишенбей, бирок анын чыныгы абалын көргөндө гана ишенди окшойт. Ошондуктан ал Викторго жардам берүүнү чечип, изилдөө ишин баштап, каармандарыбызды алыстан аңдып аларды сүрөткө тарта баштайт. Каармандарыбыздын жаңы жашоосу мыкты өтүп, Луга көчүп барган жеринде жакшы кошунага айланып, өзүн жакшы жактан көрсөтүп, кошуналарын чогултуп иш-чараларды өткөрө баштайт. Эд болсо каармандарыбыз кайда барбасын аларды аңдуу менен алек болуп, бир күнү дагы деле машыктыруучу болуп иштеп жаткан Луганын жумушуна барды. Эд ал жака кардар сыяктуу барып, Луганын колунда машыгып, менин досум Виктор ушул жерде машыгат эле, ал сизге баргынын деп кеңеш берген болчу десе, Луганын жүзү өзгөрүп кетти. Бирок ал эчтекени билгизбегенге аракет кылып, Виктор көптөн бери келбей калды го деп кайрадан суроо салат. Эдриан болсо ишке жарактуу болуп калгандыктан сүйгөнүнүн колун сурап ага үйлөнүп, Пол мейманканада жашап, сүйгөн кызы менен өтө көп акчаларды кетирип, баңгизатты көп колдонгондуктан акчасын бат эле түгөтөт. Ошондуктан анын оюна бир нерсе келип, инкассаторду тоноону чечет. Каарманыбыз акчаларды көтөрүп бара жаткан адамды жыга чаап, калталарды көтөрүп качып, бирок бул нерсени көз көрүүнү эле кылып жаткандыктан тартип сакчылар анын артынан кубалап жөнөштү. Каарманыбыз кайда барбасын аны бардык тараптан курчашып, акчадан дагы курчалак калып, ал эле эмес сууга секирген мезгилде тапанчанын огу тийип, бармагы дагы үзүлүп кетет. Бирок ал тартип сакчылардан качып кеткенге жетишип, бул убакта Эдриандын тоюнда жүргөн Лугага барат.
Ал Кармановузга бутунун үзүлүп кеткен бармагын көрсөтүп анан дагы өзүнүн оюн салды. Менде азыр акча такыр калбады, жаңы ишти баштасак болмок. Акча жок, кыйын болуп жатат десе, муну уккан Эдриан дагы макулдугун берип, мына мен жаңы үйлөндүм, катын алсаң отун ал деген сөз бар экендигин билесиңер. Мага дагы акча керек десе, бирок алардын оюна Луга кошулгусу келген жок. Анткени ал ансыз деле жашоосун өтө мыкты өткөрүп жаткан болчу. Ошондой күндөрдүн биринде эле Виктор Джон Мизге коңгуроо кылат. Көрсө Джон Миз Луга алып келген кагаздарга маселе кайда жаткандыгын билип туруп деле нотариустук мөөрүн басып бериптир. Ошондуктан Виктор ага чалып алып, мен силерди баары бир жок кылам деп коркута баштайт. Джон бул тууралуу дароо эле каармандарыбызга айтып, алар коңгуроонун кайдан келгендигин билишип, Виктор жашап жаткан мейманканага барып, бирок аны бөлмөсүнөн таба алышкан жок. Анткени Виктор коңгуроо кылгандан кийин ал жактан качып кетип калат. Бирок Луга буга чейин ага машыгам деп келген адам Виктордун тыңчысы экендигин билип, арттарын тазалабаса маселенин оорлошу баштагандыгын түшүнөт. Ошондуктан ал досторуна коңгуроо кылып жаңы ишти баштоону чечти. Бул жолу каармандарыбыз Фрэнк Крику деген бай адам менен таанышып, анын үйүнө келишип, биз жаңы иш баштап жатабыз, ага өзүңүздүн акчаңызды салсаңыз болот. Салган акчаңызды бат эле чыгара аласыз, анан дагы кирешеге жетебиз. Бул иш менен дүйнөлүк деңгээлге жетсек болот деп Фрэнкти ишендирип, андан соң атайын даярданышып Фрэнкти аялы менен Эдриандын үйүнө чакырышат. Бул убакта Эдриандын аялы Робин жумушунда болчу. Каармандарыбыз келгендерди коноктошуп, Луго Фрэнкти өзүнчө бөлмөгө чакырып, анын акыркы сөзүн уккусу келип, сиз башталып жаткан ишке акча салганга даярсызбы десе, Фрэнк каршы экендигин айтат. Ошол учурда Луго жини келип эле өзүн кармай албай аны сабай баштады. Келтекчеген Фрэнк жерге кулап, ал жерде Эдриан машыккан темирлер анын башына түшүп, ошол жерде өлүп калат. Что ты сделал? Это был несчастный случай. Господи, боже мой! Фрэнктин өлүп жаткандыгын көргөн аялы ызы чууга түшө баштап, каармандарыбыз аны кармаганга аракет кылышып, Эдриандын аялы медайым болуп иштегендиктен үйдөгү уктата турган дарылардын бирин алып чыгып сайып салышат. Ошол мезгилде Фрэнктин аялы дагы өзүн жоготуп уйкуга кетти. Мындан соң каармандарыбыз эмне кылышын билбей, Луга Полду алып алып Фрэнктин үйүнө кетет. Анткени алар Фрэнктин мүлкүн өздөрүнө өткөрө албастыгын түшүнүп, баалуу буюмдарын урдоону чечишип, бирок үйүнө барып сейфин дагы ача албай, бир гана унаасын урдаган бойдон качып кетип калышат. Бул убакта Эдриан үйүндөгү кандарды тазалап жатса, Фрэнктин аялы өзүнө келет. Анда каарманыбыз аны уктатуу үчүн дагы бир жолу уктата турган дарыны сайып, бирок бул жолу көбүрөөк сайып койду айтор, Фрэнктин аялы дагы ошол жерде көз жумат. Анда каармандарыбыз айласы кетип, эки өлүк денени жок кылуунун жолун издеп, атайын дүкөнгө барышып, эрите турган кислота алып, отун майдалай турган ара алып ишке киришишет. Каармандарыбыз денелердин кол издерин жок кылуу үчүн экөөнүн тең колун кесип алышып, аларды Полго берип, колдорду өрттөп салгының деп буйрушту. Анда Пол шишкебек жасап жаткансып, колдорду күйгүзүп кирет. Бул убакта каармандарыбыз тууралуу маалыматтын бардыгын чогулткан Эд тартип сакчылардын жетекчисине жеткирип, алар ошондо гана буга чейин ишенбей жаткан Викторго ишенип, каармандарыбызды кармоо үчүн жөнөп кетишет. Каармандарыбыз өздөрүнүн ишин улантып, денени толугу менен майдалап, темир түтүкчөлөргө салышып, алыс жердеги сууга алып барып чөктүрүп жиберишти. Бирок бул окуялардан көп өтпөй эле каармандарыбыздын кылмыштары толугу менен ачыкталып, Эдриан өз үйүндө кармалса, Пол чиркөөдө сыйыны олтурган жеринен кармалып, нотариустук мөөрүн коюп берген Джон өзүнүн ишканасында кармалат. Бир гана каарманыбыз Лугону кармаш оңойлукка турган жок. Ал артынан тартип сакчылардын түшкөндүгүн билип, Виктордун кайыгына олтуруп алып качып жөнөп, Багамы аралына барып, өзүн Виктордай көрсөтүп, анын калган акчаларын ала баштайт. Бирок ошол мезгилде ал жерге Эд тартип сакчылар менен жетип келди. Ал каарманыбыздын артынан коолап жөнөп, тапанчасы менен бутуна атып, ага карабай эле качып бара жаткан Лугону унаа сүзүп кетет. Ошентип аягында Дэниел Луго дагы колго түштү. Нам ничего не будет. У них нет улик. Каармандарыбыздын үстүнөн сот иши өтө көпкө созулуп, алардын күнөөлөрүнүн бардыгы тастыкталып, ал эле эмес Пол күнөөлөрүнүн бардыгын мойнуна алып, болгонун болгондой айтып берет. Анда соттун чечими менен Пол 15 жылга түрмөгө камалып, Луго менен Эдриандын кылган иштери үчүн өлүм жазасын берет. Ошентип бактылуулукту туура эмес жолдон издеген каармандарыбыздын өздөрүнүн жасаган иштеринин акыбеттери кайтты. Андан көрө элибиз айткандай, тапканың адал болсо жолдун ортосунда же дегендей, барына шүгүр кылып жакшылыкка аракетти акырындан жасашса болмок. Эми кандай болбосун достор, ушул мүнөттөрдө тасмабыз аягына чыкты. Тасманын аягында чыныгы жашоодогу каармандарыбызды көрөбүз. Луго менен Эдриан өлүм жазасына тартылса, Пол 15 жылдан кийин түрмөдөн чыгып, кайрадан динге берилип, баңгизатын таштайт. Джон Мизге дагы 15 жыл берилип, бирок ал түрмөдөн чыкпай ошол жакта көз жумду. Эми достор, кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшы карап, канчалык татаал болсо дагы жаман жолго барбай, азыгыбызды адал жол менен табалы.